Коммерциялык эмес уюмдар мамлекетке отчёт тапшырабы? Коммерциялык эмес уюмдар мамлекеттик органдарга бир нече мыйзамдын негизинде отчёт беришет. Кыргыз Республикасынын салык кодексі бардык салык отчёттордун жана бирдиктүү салык декларациясын берүүгө милдеттендирет. Салыктык эмес кирешелер жөнүндө кодекс салыктык эмес төлөмдөр тууралуу отчётторду талап кылат. Мисалы, таштанды чогултуу үчүн төлөм. Мамлекеттик социалдык камсыздандыруу жөнүндө мыйзамга ылайык социалдык чегерүүлөр боюнча отчёттор тапшырылат. Расмий статистика жөнүндөгү мыйзам статистикалык отчётторду берүүнү талап кылат. Бухгалтердик эсеп жөнүндөгү мыйзам финансылык отчёттуулукту талап кылат. Мындан сырткары, коммерциялык эмес уюмдар жөнүндө мыйзам акча каражаттарынын булактары, аларды чыгымдоо багыттары, ошондой эле сатып алынган, пайдаланылган жана сатылган мүлк жөнүндө маалыматтардын жыйындысын жарыялоону милдеттендирет. Ошентип, Кыргызстандын коммерциялык эмес уюмдары тиешелүү мамлекеттик органдарга статистикалык, салыктык жана бухгалтердик болуп, бир топ отчёт тапшырышат. Мисалы, айлык жана жылдык тапшырылган эмгек боюнча статистикалык отчёттордо эмгек шарттарынын абалы, жумушчулардын саны жана эмгек акысы жөнүндө маалыматтар, ошондой эле уюмдун керектөөлөрүн канааттандыруу үчүн зарыл болгон кызматкерлердин саны тууралуу маалыматтар чагылдырылат. Кандайдыр бир ишкананын, анын ичинде коммерциялык эмес уюмдардын салык отчётторунан контролдоочу органдар отчёттук мезгилде ишкана кандай киреше алганын, кандай чыгашага учурагандыгын, кандай салык жеңилдиктери бар экендигин, ошондой эле пайданын негизги булактары жөнүндө маалыматты ала алышат. Бул маалыматка кызыктар мамлекеттик органдар үчүн коммерциялык эмес уюм тууралуу толук маалымат чогултуу кыйынчылык туудурбайт. Учурдагы мыйзамдын негизинде коммерциялык эмес уюмдар тарабынан тиешелүү мамлекеттик органдарга берилип жаткан маалыматтардын топтому мамлекетке алар ишмердүүлүгүн кандай жүргүзүп жаткандыгын талдоого мүмкүнчүлүк берет деп эсептейм. Жалпысынан маалымат жетиштүү. Бул менин экономист катары пикирим. Мисалы, мамлекеттик салык кызматынын сайтында коммерциялык эмес уюмдардын ишмердүүлүгү тууралуу маалымат бар. Анда уюмдардын киреше булактары тууралуу маалымат камтылат. Чыгашалардын түрлөрү боюнча маалымат дагы берилген. Ошондой эле, эгерде бар болсо, сатып алынган, пайдаланылган жана сатылган мүлк жөнүндө маалыматтарды дагы табууга болот.